Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! 12 август жаштар күнүнө карата Барбол компаниябыздагы жаш кызматкерлерден эскирген сөздөрдүн кыргызча маанисин сурайбыз. Эгер аларды таппай калса, ушундай белгилүү инсандарды сурайбыз, аларды таанышат экен. Биринчи эле Аман акеден баштасак. Аман аке, туулга деген сөздүн кыргызчасы, мындай азыркы мааниси кандай? Жок, өзү дагы эмнеге сурапсың да, билген адамдарчы. Үт деген сөздүнчү? Аны дагы уккан эмесмин. Анда сизге сүрөттөрдү берели, жеңилирээк. Бул сүрөттөгү инсан ким? Алыкул Осмонов. Ким? Алыкул Осмонов. Алыкул Осмонов. Ким? Алыкул Осмонов. Алыкул Осмонов. Бул Алыкул Осмонов. Алыкул Осмонов. Кандай ырларды жазган? Ырларын билбейм бирок. Так, Ата журт, анан бай мен билем. Ысык көлдөн ыр мен айтып берейин. Бир сиңдил таштап койбойсузбу? Чын эле келбей калат да, карасаң. Ысык көл кээде тынч да, кээде толкун. Кыса толкунуна тең ортокмун. Турмушта мындай жашоо. Турмушта канча жолдош көрсөм дагы, бир сендей сырдуу жолдош күткөн жокмун, көргөн жокмун. Деле акын болсо эле. Акын болсо. А, бул Саякбай Каралаев. Ким болгон? Бул манасчы. Саякбай Каралаев. Манасчы Саякбай Каралаев. Саякбай Каралаев, манасчы. Чоң акмал. Бул? Бүбүсара Бешталиева. Ким болгон? Бул актриса, а, балет болгон бул. Бүбүсара Бейшеналиева. Ким биздин болгон? Балет. А, бул Бүбүсара экен. Бул Бүбүсара Бейшеналиева, бул балет. Бүбүсара Бейшеналиева ким болгон? Бул ушул балерина болсо керек эле, ушул. Балерина болгон. Канча сомдукта сүрөтү бар? 5 сомдукта бар. Азаматсың. Кол чаап коюңуздар. Миргүл эже сыйланат. Өзүнө берди. Ал бер. Ортодон бөлүшүп жеп коесуздар. Экөөлөп табыш керек. Рахмат чоң. Сыйланат. Кол чаап коюңуздар. Эже. Кол чаап коюңуздар.